Бир жума ичиндеги окуялардын топтому менен тааныштырган жумалык аналитикалык программасы эфирде. Саламатсыздарбы? Бул жумада Курманбек Бакиевдин убагында уурдалган активдерди Кыргызстанга кайтарып берүү жөнүндө Финансы министрлиги АКШ менен келишимин түздү. Анда мурунку президенттин уулу Максим Бакиевдин досу Евгений Гуреевич АКШда мыйзамсыз иштер үчүн кармалып, сот тарабынан 6 миллион доллары конфискацияланган. Кыргыз өкмөтү АКШнын юстиция министрлигине Максим Бакиев мамлекеттик мекемелерден жана банктардан урдап кеткен акчаны кайтарып берүү тууралуу өтүнүчүн тапшырган эле. Күтүүсүздөн келишим түзүлүп, каражат кайтарылат дегенге коомчулук анчейин ишенимин артпай турат. Ал ортодо Финансы министрлиги каражат келе электиги жөнүндө расмий маалыматын таратты. Ага улай эле жылдык электроборборунун маселеси дагы да козголду. Парламентте отурган эл өкүлдөрү ратификация кылып бергендиги үчүн жоопкерчиликке тартуу жагы талкууда. Мыйзамсыз иштерге аңдабай туруп колдогон депутаттардын көйгөйү али бери түгөнчүдөй эмес. Эл өкүлү Акылбек Жапаров болсо өнүкпөгөн облустарды башка мамлекеттердин каржылоосуна өткөрүп берүү керек деген пикири элди ренжитти. Ал ортодо буга окшогон депутаттардын пайдасынан зыяны көп деген тургундар парламенттин санын кыскартууга киришти. Ал үчүн жер жерлерде активисттер кол чогултууну уюштурушууда. Бир жума ичиндеги окуялардын орчундууларына жума хроникасы токтолот. Жыйырма бешинчи февраль дүйшөмбү Талас облусунун Кара Суу айылында ий сооруп 37 жаштагы келин жана 15 жаштагы кызы көз жумган. Ооруканага түшкөн экинчи кызынын абалы оор. Курманбек Бакиевдин убагында уурдалган активдерди Кыргызстанга кайтарып берүү жөнүндө эки тараптуу келишим түзүлдү. Бишкектеги жылуулук электр борборуна байланыштуу козголгон кылмыш ишинин алкагында парламент дагы жоопкерчилигин кароо керек. Мандат ээлери күнөөлөрүн мойундагысы келбей турат. Жаңы кодекс боюнча тесттен 56 райондук ички иштер бөлүмдөрүнүн башчыларынын 11 гана өттү. Жалал абадта көмүскө жайда кумар оюндарын уюштурган Азим аттуу жараан кармалган болчу, бирок сот тараптан жеңил жаза каралып, үй камагына бошотулду. Папан айыл өкмөтүнүн жашоочулары нааразычылык акциясына чыгышты. Алар облустук соттун айыл өкмөтүн мыйзамсыз ишине чыгарган өкүмүнө нааразы болушту. 28 жаштагы аял 4 эмди жарык алып келди. Маалыматка караганда 4 эмдин 3-сү кыз болсо, 1-сү уул бала. 26 февраль шейшембе Ошто өз аялын өлтүрүүгө шектелип жолдошу кармалды. Эч бир мекемеге маалымат бербей аялынын сөөгүн 2 күн бою үйдө катып отурган. Ала Тоо аянтындагы мушташтан бычак жегендердин бири наут болду. Каза болгон жаран 19 жашта болгон. Улуттук банктын төрагасы Толкунбек Абдыкулов банктан алган турак жай суддасынын калган бөлүгүн толугу менен төлөп бермей болду. Кыргыз парламентиндеги депутаттардын санын кыскартуу үчүн кол чогултулат. Демилгечилер бул аракетин жакынкы күндөрү баштамакчы. Парламенттик шайлоого жакын 2015 жылы бир топ партиялар эл алдында келишкен, бирок алар убадасын аткарган жок. Парламент саламаттыкты сактоо министри Космосбек Чолпонбаевди кызматтык жоопкерчилигин кароону өкмөткө сунуш кылды. Мындан тышкары кымбат баалуу жол тандабасы боюнча көзөмөл органы иликтейт. Кыргызстанда дары дармеки бирдей баа коюу долбоору башталды. Азырынча патенттелбеген 58 эл аралык дары аталыштары жана 3 медициналык каражат пилоттук долбоорго киргизилди. Кыргызстандык спортчу Дастан Шаршиев россиялык мушкер Алексей Додоновду утуп дүйнө чемпиону болду. 27 февраль шаршембе Казакстандын Тараз шаарында 4 кабат үйдөгү жарылуудан 3 киши каза болду. Кырсык шаршембинин таңында болгон. Ош шаарындагы Аскар Шакиров көчөсүндө курулуш жүрүп жаткан аймакта 36 жаштагы кишинин үстүнө бетон плита түшүп каза болду. АКШ Кыргызстанга Бакиевдердин тушунда чыгарылып кеткен активдерди кайтаруу ниетин билдирсе, адистер мунун артында Американын чоң саясаты жаткандыгын кыйытышууда. Орун алмашуудан сумма өзгөрбөйт. Өкмөт башчы кызматтан алынган акимдердин ордуна жаңыларын дайындады. 28 февраль бейшембе Каракулжа районунда унанын айдоочусу рульга ээ боло албай, натыйжада машина оодарылып айдоочу каза тапты. Бишкек шаарында бала сатууга шектелип 31, 50 жана 21 жаштагы аялдар кармалды. Алар наристени 190 миң сомго баалашкан. Өкмөт баштаган аткаруу бийлиги бензиндин баасы 35-36 сомдон сатылышы керектигин билдиргени менен аны иш жүзүнө ашыра албай жатышат. Ички иштер министри элдин колунда мыйзамдуу түрдө берилген 30 миңден ашуун курал жарак бар экендигин кабарлады. Кыргызстан акыркы 26 жылда сырттан 7 миллиард доллардан ашык акча алган, анын 3 миллиард доллары кайтарымсыз грант түрүндө берилген. Аймактагы жетекчилердин аксактыгын эми президент дагы зекиде. Жергиликтүү маселени чече албаган аким губернаторлор көп.
1 март жума Москвада өткөн көк бөрү оюндарында аттардын кордолушун Москвадагы тергөө комитети иликтейт. Канат Исаев Кыргызстандагы көк бар оюнун колдоого макулдук бергендиги тууралуу документ чоң талкууну жаратты. Кыргызстандын финансы министри атайын билдирүү таратып, Бакиевтерден акшы кайтарды деген каражаты келелектеген кабарлады. Жол кыймылы коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгы автоунаасынын терезесин мыйзамсыз караңгылатып алган айдоочуларды жоопко тартуу укугун өзүнө кайтарды. Ант берген бойдон бир да жолу отурумга келбеген депутат мандатынан ажырабайт. Жалал Абад шаардык мэриясынын маалымат борборунун жетекчиси алмашты. Анын ордуна 7-чи каналдын кызматкери Азамат Жээнбеков дайындалды. Акылбек Жапаровдун кезектеги акылдуу кептер жаңырды. Эми 7 облусту 7 өлкөгө милдеттендирип салсак эле аймактар бат өнүгүп кетмек экен. Ал үчүн болгону ар өлкөнүн желектерин жамынып туш тарапка илип койсок болгону. Депутаттын бул сунушу көпчүлүктү коркутту. Ансыз да кезинде туш тарапка жерлерди сатуу боюнча рекорд койгон эл өкүлдөрү дагы кандай шумдукту баштай калды деп корунгандар бар. 7 облусту өнүктүрүүнүн жолун депутаттар издеп баш катыргысы келбейт. Андан көрө башка өлкөлөрдүн каржылоосуна кармата салуу жагын пландап коюптур. Эгер башка өлкөлөр биздин жашоо шартты оңдоп жатса, анда Кыргызстандагы 380 миң чиновниктин эмне кереги бар болуп калат? Азыр эле баарын айдап салып, алар каржыланган акчаны эле өнүгүү жолуна буруп салса кантет деген ойлор да ортого салынууда. Өлкөдөгү күчтүү финансисттердин бир катары таанымал Акылбек Мырзадан бирок жакынкы күндөрдө акылдуу идея байкалбайт. Жапаров бир учурда койлорго паспорт беребиз деп көтөрө салып, андагы элдин күлкүсү дагы да тыйыла элек. Ушул учурга чейин элдин баары жарандыгын толук алып бүтө элек болсо, койго кайдан кагаз тапмак элек дешип шакабага алып жүрүшөт. Паспортуго мейли, кой өлүп калса кара кагазына кайда барабыз дегендер болгон. Буга чейин сырткы карызды Хипик программасы аркылуу арылта салам деп баатыр болгондо ушул Акылбек Мырза болуучу. Өлкөнүн ички өндүрүмү менен өнүктүрүү жагын финансист Мырза эч качан ойлонбойт. Ар качан эле сырттан жардам күткөн. Деги Акылбек Мырзага акыл азуу качан чыгат болду экен. Депутат Акылбек Жапаров бул сунушун айтканга чейин эле Жалал Абадта жашоочулар парламентарийлерди азайтуу маселесин көтөрүп жатышкан. Алар акция баштап жогорку кеңештин депутаттарынын санын 35ке чейин чүрүү планында бар. Жер жерлерде кол чогултуу иш чаралары башталды. Буга чейин да эл өкүлдөрү кетирген чыгымдарына ылайыктуу иштей албай жаткандыгы боюнча сындар айтылып келген. Коомчулуктун басымдуу бөлүгү бул сунушту колдошот. Канча ирет саясий партиялардын жолугушуусунда да көтөрүлүп, шайлоого жакын кээ бир саясатчылар платформасына да киргизе салышкан болушу. Депутат чиновниктерди кыскартып, аларга кеткен каражат менен аймактарды алдыга алып чыккан жакшыбы же Акылбек Жапаровго кошулуп бай өлкөлөрдүн желегинин артына жашынсак тез өнүгөбүзбү? Жооптелдерден кабарчыбыз сураштырып көрдү. Японияга бир эле областты бербейли. Кыргыз парламентинин депутаттары коомчулукту таң калтырууну, тагыраагы кыжырлантууну улантып жатышат. Эми бул ирет эл өкүлү тарабынан өлкөнүн 7 облусун бирден өнүккөн чет мамлекеттерине бөлүп берүү сунушталды. Мисалы Баткенди Японияга берсек, Япон бийлиги ушул аймакты толук бойдон өнүктүрүп, гүлдөтүп салат. Анан кыргыз бийлиги Баткенге Япониянын желегин илип коет. Баткен же Нарын областын берейли дагы Япония бир эле областты көтөрүп чыкпайбы? Жолун, здравоохранениясын, образованиясын баарын айтор. Японияда бир татнакай кылып чыкпайбы? Америкадагы бир эле область салбайбы? Ушундай бир 6 чоң өнүккөн өлкөгө Орусияны кошуп туруп бир көтөрүп койбойлубу? 6 жерге бөлүп койбойлубу? Андан ары майдаланабыз десек бизде 40 посольство бар экен. Анда 40 посольствого 40 районду бербейлиби? Ушуга кыргыздарымда ичибизде тар кылбай шефкалуу кылып туруп мына бөлөк мамлекеттерде ушул ыкманы колдонгондо анан ал жерге да татнака Япониянын Германиянын желегин орустардын желегин илип коюп мына ушул эки региондо бүт баарын башынан аягына чейин дарылоосунан баштап окутууга чейин төрөлгөндөн өлгөнгө чейин ушу өлкө жардам берип атат бизге. Мына ушундай образцовый болду деген ыкмага азыр ушунун жыйынтыгы менен дагы кайра дагы бир жолу сунуш кылып көрөйүн деп атам. Мындайларды Сталин деле атып таштаган. Эми кечирип коесуң бул деми да болот. Манас андан беш бетер кылган. Албетте бул пикир жогорку кеңешке карата кезектеги эл атынан берилип жаткан сөгүштөрдүн катарын калыңдатты. Айрыкча улуу муун өкүлдөрү муну накта чыккынчылык катары баалашты. Бул мамлекетти саткандык.
мамлекеттин эң жогоруда турган деңгээли не ушундай сөздөр, ушундай эмелер алып келет да, эң бир чыгаан эми деп, чыккынчы деп эсептейм мен мындайларды. Анда бөлүп бөлүп берип кой. Бул кандай акмак депутат келесо, жөн эле салып берет турбайбы, кийин биз өнүктүргөнбүз биздики десе каяка барасың, башы жок. Кыргызстанды таратып, силер өзүңөр жатат экенсиңер да буттасып, жакшысы элди жайына кой, эл өзүн өзү багып келген сенсиз. Сен тийишпе элге, андан көрө өзүң кет, сен элдин акчасын жеп байыгансың, бул эмне деген шумдук? Ушундай да болобу, баарын чет мамлекетке берип коюп анан каяктан уурдайсыңар? Элге тийишпейли өзүңөр жок болгула. Эл өзүнүн тирилигин кылып атат. Мамлекеттин бүтүндүгүн сактап калыштын ордуна ушундай сөздөрдү сүйлөйсүңөр, акмактар. Мамлекеттин байлыгын талатып бүткөндөн кийин айтаар сөзүңөр ушул беле. Япониянын желегин желбиретип деген эмне деген шумдук? Кантип дитиңер барып айтып жатасыңар? Японияга катын балаңды алып сен кет, сандырактабай. Соо эмес булар. Кезинде экономика жана финансы министри болуп турган. Учурда болсо Жогорку Кеңештин депутаты катары атка минерлигин улантып жаткан Акылбек Жапаров 7 облусту өнүктүрүү сунушу менен гана токтоп калган жок. Анын маалыматында Кыргызстанга 26 жылдан бери 7 миллиард доллар каражат сырттан алынган. Анын 3 миллиард доллары грант катары келген. Бирок ушул каражаттын конкреттүү кайда жумшалганын эми эч ким билбей турат. Ар кайсы ведомство өзүнчө ОРП деп коет, отдел реализации проекта түзүп алышкан, ар бир өзүнчө жанагындай командировка, брифинг, анан общественные слушания, анан НПО, анан средства массовой информации деп эле болгон акчанын баары мына 3 миллиард деген, бул эми 210 миллиард сомдун баш аягы жок бүгүнкү күнү. Муну элге айтып коюшубуз керек. Кайтарымдуу кредитти жеп үрүп атышат да, ал гранттыган жебей койсун. Ал акчалар кайда кеткенин, ошол эгемендүүлүк алгандан тартып кыргыз бийлигинде болгону орун алмаштырып жүргөн саясатчылар менен катар ири чиновниктер эле билбесе, карапайым калктын ал каражаттан кабары да жок. Бирок эми ал миллиардтарды тең бөлүшүп жок кылгандар эч нерсени билмексен болуп, ал эмес элге кошулуп издеген патриот катары чыгып келиши да турган сөз. Эмне болду эми? Ал акчалар келди, кимдир бирөөлөрдүн чөнтөгүнө түштү. Алар эми жакшынакай болушуп бүгүнкү күндө бизнестерин аябай куруп алышып өздөрү. Мына эми ооба билмексен болушуп, ал акча кайдан, ал кайдан, ой ата бабасынан калган клад бар экен, анан ошону эми иштетишип, анан ушундай бизнестерди куруп атыптыр экен деген сыяктуу нерселер. Мына эми секин секин бул эл бардыгы билет. Ошон үчүн айтат, эң көрөгөч нерсе бул эл болот деп. Эл бардыгын көрүп турат. Анан бүгүнкү күндө ушундай натыйжа берди да. Кыргыз өкмөтү 26 жылда кофе бирэктер үчүн жумшап жок кылган 3 миллиард долларга азыр. Эмне деген долбоорлорду ишке ашырса болмок? Мисалы, бул акчага 1000 даана кичи өндүрүү заводдору курулмак. Камбарата бир кесе, түндүк түштүктү улаган темир жолун жана унаа жолун куруу мүмкүн эле. Же жок дегенде Кыргызстандын тышкы карызын төлөөгө кантип болбосун? Өнүккөн мамлекеттер берип көрүштү, карап көрүштү. Ой, булар баягы феодалдык коомчулуктан деле булар чыгышы эле окшойт. Бул эгоизм доорунда жашап атышат окшойт булар. Өздөрүн эле ойлоп, элдерин унутуп коет экен. Элдерине эч нерсе бербей коет экен. Ал жерде бир эле бир нече эле адам жашаш керек экен деп алар деле чочуп калышты да. Кой берсек ушундай болот экен булар деги. Кичине булар аң сезимине келип алышсынчы, анан кийин караштыралы деген сыяктуу. Анан эми президентибиз кечээ аймактарды өнүктүрүп системалуу иштер болбой жатат. Президент Сооронбай Жээнбеков болсо аймактарды өнүктүрүү үчүн каражат талап кылынып жатканын, аны үчүн инвесторлорду тартууга муктаждык жогору экенин билдирди. Ал эми региондорду алга сүрөшү керек болгон жергиликтүү бийлик башындагылардын деңгээли ажоонунда купулуна толбой жатканы айтылды. Жергиликтүү бийликтин ишин тескере турган азыр 120 нормативдик акты бар. Баары тең иштеп жаткан мыйзамдар жана токтомдор. Чындыгында практика жүзүндө жергиликтүү жетекчилер бул нормативдик актыларын толук билбейт жана пайдаланбайт мунун баардыгын тең. Уктап калган, такыр билбеген, деңгээлине туура келбеген кадрлар бүгүнкү күндө бизде бийликке аралашып калып, ошондон улам мына бүгүнкү күндө аксаганыбыздын негизги нерсеси ошол. Эми чынына келгенде кадр доңдош керек. Демек коррупцияга каршы күрөшүү үчүн да, региондорду өнүктүрүү үчүн да эли жерин сындап сүйгөн иш билги, мекенчил кадрларга муктаждык жогору болуп турат. Бирок тилеге каршы андай кадрлар үчүн кызмат орундарына барууга, кайра эле системадагы жемкорлук, тууганчылдык сыяктуу илдеттер мүмкүнчүлүк бербей жатканы жашыруун эмес.
Буга чейин Жалал-Абад шаарында акция өткөрүп, Жогорку Кеңештин депутаттарын кескин түрдө кыскартуу талабын коюп чыккан энелер. Эми бул үчүн кол топтоо аракетин баштаганы турат. Алдыңкы күндөрү бул талапты туура көргөндөрдүн тизмеси түзүлмөкчү. Мыйзам боюнча 300 000 кол чогулду керек. Ушу ой талаптарыбызды айтып чыкканыбыз текке кетпеди деп ойлойм. Себеби бизди колдоочулар көп болду. Анан кийин мына Бишкектен дагы колдоп бизди. Эми бирде азыр 300 000 кол топтош керек болуп атат. Райондордон бүт Кыргызстан боюнча 300 000 кол топтойбуз да. Парламентти кыскартуу менен чектелүү жок. Өкмөт курамын, анын ичинде облус жана район жетекчилеринде жөн эле акча коротуп отурбастан, кызмат орундарын жоюу керектиги айтылат. Кийинки шайлоого чейин дал ушул кадамдар ишке ашырылбаса, баягы эле түбөлүк мандатка ээ болуп алгансыган көпчүлүк парламентарийлер кайра эле Жогорку Кеңешке келбейт деген кепилдик жок. Бизге 30-40 депутат болсо ошол деле жетет. Булар отуруп алышып, 5 миңдик креслого отуруп алышып, эмне кылып атышат, эмне иш кылып атат? Эч кандай жылыш жок. Канча миллион деген акчалар кетип атат, зарплаталарды алып атат. А биздин карапайым элдер кредитке батып, Жогорку Кеңешке кол чогултуп, мажбур түрдө кыскартууга жарандардын өздөрү аракет кылбаса, мандат ээлери өздөрүн өздөрү кыскартууга барышына ишеним жоктугу белгиленет. Депутаттардын 120 болушун өздөрү эле колдобосо, катардагы жарандар үчүн бул сан такыр акылга сыйбаган, ал эмес кыжырланткан көрсөткүчкө айланган. 50% кыскарыш керек. Парламенттеги адамдар эмне кереги бар, көпчүлүк отуруп алып иш кылбай атышат, уктап атышат. Мугалимдердин айлыгы 6 миңге зорго жетип атса, аларың отуруп алып 40 миң, 50 миң, 100 миң деген айлык алып атышат. Тем более барганда карасаңар жарымы жок, келбейт. Такыр эле жок кылыш керек парламентти, кереги жок анын. Жеп ичкенден башка жарабайт экен. 35 болсо жетет да, 30-35. Буларды багыш керек шопур бала чакасынан бери. Бир эле депутатты мисалы үчүн шопур аяк баягы менен эсептегенде бир айыл өкмөт издеп коюп атпайбы? Бир эки эле депутат жетет өзүчү. Бар депутаттар жеп атат, элдикини жеп атат, анан жок эле кылыш керек. Өздөрүнүн бизнесини коргоп атат, анан 50-60 келет. Элдин акчасын жеп отурбай азайыш керек да. Канчага азайыш керек? Эми 50% азайса деле жакшы. Эмнеге азайыш керек? Иштебей эле калп эле жүрүшөт да алар. Эми улак чаап жүрүшөт азыр. Бир 35-40 болсо мынандай жетет. Болбой калса дагы жакшы. Болгондо деле эмнени кылып атат? Тарап кетсе деле болот. Булардын азыр мисалы элдин баары айтып атпайбы? Бир айылдын бүт пенсионерлердин акчасын бир гана депутат жейт экен. Бир депутат бир айына, ай сайын. А эмне кереги бар булардын? Без толку эле. А Жогорку кеңеши жок эле деле азыр жогору башкаруулар бар да толтура. Бул депутаттар баардыгы акчага келген депутат. Акчага келип эми ошол акчасын эле отработать этип дагы акча кылып алсам деген эле ой менен келгендер. Көпчүлүгү эле ошондой да. Эми бизге андай депутаттардын негизинен таптакыр эле кереги жок да. Бир 50-60 гана депутат жетиштүү биздин өзү кичинекей чакан гана алакандай өлкөбүзгө. 120 депутаттын анын 120-240 помощниги бар. Алар баардыгын кошуп келгенде бир депутатка 5 адам кызматкер да, мындайча айтканда. Секретарь, помощниги, водитель жана башкалар болуп. Эми ушундай кичинекей мамлекетке ушунча көп депутаттын эмне кереги бар? Эми биздин кыргыз элибиздин акылына келип ойгондуга окшойт. Сөзсүз түрдө бул 120 депутаттын санын азайтышат го. Менин оюмча бир жарымын 60-70 депутат болсо ошол эле жетиштүү болот эле. Деген менен 120 депутаттын санын кыскартып коюу оңой иш эмес. Аны үчүн биринчи кезекте массалык түрдө кол чогултулушу керек болуп турат. Мыйзам чегинде гана иш алып баруу менен өткөн шайлоодо кетирилген катачылыгыбызды эми ушундай жол менен калыбына келтиришибиз керек дегендер басымдуу. Эл айтса калп айтпайт. Эл байкап турат. Элдин сөзү, элдин ою бардыгы экономикада турат. Мамлекетти экономдоп манагы иштегендердин айлыгын көтөрүп жаштарга шарт түзүп бериш керек. Бүгүнкү күнү андай болбой атпайбы? А 120 депутаттын кимге кереги бар? Бул бюджетти талап тоногондой эле сезилип атат элге. Ошон үчүн муну кыскартыш керек. 20 депутат болот. Эскерте кетсек, кыргыз парламентинде 120 депутат бар. Жогорку кеңешти камсыз кылууга жыл сайын мамлекеттик бюджеттен 800 миллион сомдон ашык акча каражаты жумшалары маалымдалат. Ал эми катардагы жарандар мандат ээлеринин көпчүлүгүнүн ичине канааттанбай жүргөнү да жашыруун эмес. Булар мафия сыяктуу сезилип атат да. Кызыкчылык ошо партиянын гана кызыкчылыгы болуп атат.
Элдин кызыкчылыгы эмес, мамлекеттин кызыкчылыгы эмес. Карап таанышып койсоңуздар болот, урматтуу депутаттар. Өткөрбек Рахманов, Замирбек Тойчубаев, 7-чи канал. Качкын президенттердин бири Курманбек Бакиевдин маселеси кайрадан жанданды. Бул ирет уурдап кеткен акчалардын дайыны чыкты. Эми келишимдин негизинде Америка бийлиги каражатты кайтаруу ниетинде турат. Бирок келишимдер даяр болгону менен акча али бери бүт элек. Каражаттардын ийизи Бакиевдердин жеке банкири өнөктөш аталган Евгений Гуреевичтен кылмыш ишин иликтөөдө табылып, 6 миллион доллар конфискацияланган болучу. Анын 4,5 миллион долларга жакыны кайтарыла турган болуп турат. Америка Кошмо Штаттары кезегинде Максим Бакиев учуп барган ага таандык самолетту Кыргызстанга кайтарышы мүмкүн. Учакты кайтаруу аракетин Кыргызстандын тиешелүү органдары көрө баштады. Азырынча самолеттун маркасы, абалы тууралуу маалымат алуу мүмкүн болбой турат. Бирок учакты АКШ Бакиевдерге берүүдөн баш тарткан. Акыркы учурларда Америка Кошмо Штаты эмнегедир кыргыз бийлигине болгон мамилесин бир аз жылыткандай. Анткени 9 жылдан бери кайтарылбай турган акча кантип бат өнүп калды деген суроолор бар. Артында айтып өткөн саясат чыгып калбайбы экен деген чочурколор да жок эмес. Бирок эмнегедир кыргыз бийлиги качкындарды кайтара албайт. Ушул эле активдер кармалып турган державада Аскарбек Шадиев да ээн эркин жашап жүрөт. Кайтаруу маселеси тууралуу келишимди эмнегедир Кыргызстан тарап ойлонгон жок. Бакиевдер боюнча да маселе ошол бойдон турат. Белоруссия менен Англияда Кыргызстандан барган Бакиевдерди бергиси келбейт. Интерпол менен Ички иштер министрлиги болсо, дагы да издөөдө жүргөндөрдүн дайынын таппай кыйналышууда. Кайтарылуучу каражаттар кайдан кымырылган? Эгер келип калса, кайда жумшалат? Кийинки сюжеттен толугураак көрүңүздөр. АКШ Бакиевдин учурунда уурдалган акчаны кайтаруу ниетин билдирди. Эки тараптуу биргелешкен билдирүүгө каржы министри Бактыгүл Жээнбаева менен АКШнын мамлекеттик катчысынын жардамчысынын биринчи орун басары Элис Уэлс кол койду. Министрлик эми Кыргызстанга АКШдан 4,15 миллион доллардан ашык акча келет деп ишендирди. Экс депутат Каныбек Осмоналиев бул демилгени кыргыз бийлиги эмес, экинчи тараптын көтөрүп жаткандыгына таң калууда. Айтымында ал каражаттын качан келери да так эмес. Биздин кыргыз элинин, Кыргызстандын анын ичинде баш прокуратуранын абдан бир катуу позициясынын түшүмү болсо, мен анда баракелде айым азаматтар дейт болчумун. Анан бир нерсени ачык эле элге айтып коюшубуз керек. Бул биздин кыргыз бийлигинин, кыргыз өкмөтүнүн демилгеси болгон жок. Бул америкалыктардын өздөрүнүн демилгеси болду. Ошол жагын баса баса айтып коюшубуз керек да. Демек биз эми уктап жатыпбыз да. Политолог Айнура Арзыматова АКШ мамлекеттик катчысынын өкүлү учурда Америкада 500 миллион доллардын тегерегиндеги Бакиевдин активдери бар экендиги тууралуу маалымат бергендигин белгиледи. Америка өзүн дүйнөлүк лидер катары эсептейт. Андыктан алар Кыргызстанга бул акчаларды аз аздан кайтаруу менен өзүнүн таасирин күчөткүсү келет дейт Арзыматова. Эми булар бул белгилүү тактика, белгилүү политика. Аны ошентип биз дагы жанагы 500 миллион долларды силерге кайтарып беребиз. Мындай силер бизди баягы биз менен жакшы политика өткөрсөңөр деген ушундай политика деп түшүнсө болот да. Себеби бул политика деген политика да, политика достору жок. Бул политика, бул саясат, политика бул соода албетте. Бул мындай закономерное явление деп айтсак болот да. Анан бир убакта ушул Кошмо Штат Америка мындан бир 2 жыл мурун Максим Бакиевди жана Англияда жаткан Максим Бакиевдин акчасын дагы кайтарып беребиз деген ошондой убада берген. Анан Максим Бакиевке экстрадиция, Кыргызстанга экстрадиция жасап беребиз деп ошондой дагы эмече айтышкан да. Бирок ошону айтып коюп ошолойдон анан бир убакыттан кийин анын баары мындай унтулуп калды да. АКШ менен Россия тең жарыша борбордук Азияга өздөрүнүн саясий үстөмдүгүн орноткусу келет. Эксперттердин баамында мындай учурда Кыргызстан геосаясий абалды, буга чейинки тажрыйбаларды эске алуу менен жалпы саясий кырдаалдын көрө тамырын кармай билиши керек. Эгер дипломатиялык мамилелер оң жолго коюлса, анда уурдалып кеткен каражаттарды кайтарып алууга жол ачылат. Бакиевдер өлкөдөн миллиарддаган долларларды чыгарып кеткен. Америка кайтарабыз деген азыркы сумма анын аз кантай гана бөлүгү дешет. Эгерде чыгарып кеткен акчалардын баардыгы Кыргызстанга кайтара турган болсо, анда бир топ жеңилдиктер болмок. Ошол эле акчаларга азыркы учурдагы абдан актуалдуу болуп турган нерселер курса болмок. Бул деген жетишпеген мектептер, баягы эле садик балдар үчүн бала бакчалар жана ошо болсо керек болсо мамлекеттин башка функциялары, өзгөчө инфраструктурага
тармактарына ошол акчалар жумшалса абдан жакшы болмок. Марттын аягында Путиндин, Россиянын президенти Путиндин чоң мамлекеттик визити болот экен. Анан жанагы сөздөрдө болуп атпайбы? Түштүктө дагы бир Россиянын военный базасы ачылат деп. Анан ошонун баарына, ошондой маалыматтын алкагында албетте бул Кошмо Штат Америкадагы бул Кыргызстанды, Борбор Азияны колдон кетпесин деп азыр ошондой аракеттерди жасап аткан белгилүү болуп атат да. Ал эми каржы министри келе турган акча колго тийсе аймактарды өнүктүрүүгө жумшалат деп ишендирди. Талдоочулар болсо каражат кайрадан жээлип кетпесе экен деп беймаза. Акча элдин уурдалганын айта кетейин. Эми америкалык кызматташтарыбыздын жардамы менен каражатты мыйзамдуу түрдө кайра кайтарып жатабыз. Буюрса, акча элди таза суу менен камсыз кылууга жана жергиликтүү ооруканалардын жабдууларын жакшыртууга жумшалат. Бакиевтер Кыргызстандан 200-300 миллион доллар чыгарып кеткендигин алардын финансылык кеңешчиси болгон Евгений Гуреевич да билдирген жайы бар. Алар учурда чет мамлекеттерде хан сарайларда жашап, баймалай тойлорду өткөрүү менен алек. Бакиевтер уурдаган акчаларды кайтаруу аракеттери буга чейин эле башталган. Аталган акча каражаттары элдин уурдалганы тууралуу баса белгилеп кетким келет. Жана азыркы учурда америкалык кесиптештерибиздин жардамы менен мыйзамдуу түрдө кайра кайтарып жатабыз. Ошону менен бирге Кыргыз Республикасынын өкмөтү акча мыйзамдуу ээлерине атап айтканда Кыргызстандын элине кайтарып берүүгө ниеттенүүдө. Тараптардын кездешүүсүнөн көп өтпөй АКШ 4,5 миллион долларга жакын каражатты Кыргызстандын финансы министрлигинин эсебине которгондугу тууралуу маалымат тараган. Кыргызстандын каржы министрлиги болсо каражат келе электигин кабарлады. Менимче президенттин өзүнүн жеке контролунда боло турган нерсе болуш керек го дейм. Могул жерге түштү, анын ичинде моунча китеп сатып бердик же болбосо айталы элдин саламаттыгын коргоо үчүн моундай бир аппаратураларды алдык деп ошону ачык көрсөтсө абдан жакшы болот эле, ошого ишентирүшүбүз керек. Алтынбек Бектуров, Азиз Самарбеков, 7-чи канал, Бишкек, Жумалык үчүн. Социалдык тармактарда Жогорку Кеңештин төрагасы Дастан Жумабековдун премьер-министр Мухаммедкалы Абылгазиевке жолдогон каты пайда болду. Кат мамлекеттик тилде жазылып, чыгыштама номуру менен мөр коюлган. Анда премьер-министр деген сөз премьер-министр Абылгазиевдин фамилиясы Абылгазиев болуп жазылып калган. Белгилей кетчү жагдай буга чейин өкмөт башчынын фамилиясы Абылгазиев болуучу. Бирок кызматка келер алдында паспортун алмаштырган. Ага ылайык туура жазылышы Абылгазиев. Мындан сырткары каттагы кээ бир сөздөрдүн тамгалары түшүп, башка сөз кичинекей тамгалар менен жазылып турат. Кыскасы тилчилер эмес бул ирет төраганын катасын жашоочулар эле катарынан таап чыкты. Социалдык тармактардын колдонуучулары Жогорку Кеңештеги документтер ушундай жазылса, жарандардын жашоосун жакшыртуу тууралуу кеп кылбай эле койгон оң деп сын айтышууда. Ал эми парламенттин маалымат кызматы чоо жайды аныктоо үчүн каттын түп нускасын издеп жатат. Эгер катты жазган төрага экендиги ырас болсо, анда ар бир депутатты да тил комиссиясынан өткөрүү керек болот. Төрагасы ушундай жазса, башкалары такыр эле сабатсыз болуусу мүмкүн. Ансыз да буга чейин тил сынагынан сынып калган аткаминерлер ачыкталган. Ош менен Бишкектин мэрлери эле тил комиссиясынын тандоосунан так өтө алышкан эмес, кайра өткөрүү сунушу суу кечпей калган. Ал ортодо саламаттыкты сактоо министри Космосбек Чолпонбаевдин ызычуусу басыла элек. Жол тандабасты тандай коем деп эми өзү кызматсыз калуу коркунучунда турат. Азыр парламент депутаттары да министрдин ордун бошотуп коюу талабын көтөрүп чыгышууда. Дүйнөлүк банк бөлгөн каражатты жол тандабасы ала коюп коомчулуктун төбө астына калды. Аймактардагы тез жардам унаалардын жетишсиздиги эске салынууда. Өкмөткө кызматтык ишин териштирүү тапшырмасы берилсе, башкы прокуратура унаа чырынын мыйзамдуулугун карап чыкмай болду. Кат сабаттуулугу жакшы жоюлбаган спикер менен атынан аңтарыла калчу болгон аткаминердин абалына кабарчыбыз көз салды. Тез жардам кызматында эреже боюнча унаалардын 7 жыл кызмат көрсөтүү мөөнөтү бар. Бирок мындагы көпчүлүк унааларга 10 жылдан ашуун убакыт болгон. Ошондон бери оңдоп түзөп иштетүүгө аргасыз. Эскилиги жетип калды, эч качан мындай баягы бузуп болгон жерде убагында жете албайбыз. Жолдо бузулуп калат, жол тыгындарында өчүп калат кээ бирде. Ыңгайсыз, ичине чыксаң таракы туруу көп. Арыз менде келген сайын бир сыйра карамайынча эч качан жүрбөйт. Ош шаарында учурда 14 тез жардам унаасы бар. Анын 3 гана акыркы 3 жыл ичинде сатылып алынып абалы жакшы. Калганы эскилиги жетип жараксыз абалга кептелген. Автоунаалар жетишсиз, эски автоунаалар, эски бейтаптарды алып жүрүүгө шарт түзүлгөн эмес да.
Ошондуктан жаңы автоунааларды алууга мындай өтө курч маселеде турабыз. Бул жалпысынан өзү 25 автоуна кетет. Ар бир суткада жок дегенде бизде 15-тен 20-дан кечигүүлөр болот. Ал ушул автоунаалардын жетишпестиги. Облуста кызмат көрсөтүп жаткан унаалар деле шаар ичиндеги тез жардам унааларынан айырмасы жок. Дал ушундай муктаждык жоюлбай келет. Өткөн жылы 4 тез жардам унаасы жеке демөөрчүлөрдүн колдоосу менен гана жаңыланганы болбосо, министр бул багытта аракетин көрө элек. Ушул 16 жылдан баштап 18 жылга чейин жылдан жылга чакыруунун саны аябай көбөйүп атат. Мисалы үчүн 16 жылы 1600 вызов болгон болсо, чакыруу болгон болсо, ушул түштүк региону боюнча. А быйыл ошол 2000 болуптур. Мына 18 жылдын аягы 1 январ 19 жылга карата 2000 вызов болуптур да, 2000 чакыруу болуптур. Демек, баягы чакыруунун саны көбөйгөнүнө жараша биз бул кызматка дагы машинаны мындай жаңы анан дагы кошумча машина менен камсыз кылыш керек да. Ош облусу боюнча жалпы 41 тез жардам унаасы бар. 6 унаа эскилиги жетип жараксыз, дагы 25 унаа керек. Дүйнөлүк банк ушул сыяктуу эскилиги жеткен тез жардам унааларын жаңылоо үчүн каражат бөлгөн. Бирок саламаттыкты сактоо министри Космосбек Чолпонбаев 82 000 долларлык жол тандабас сатып алууну ээп көргөн. Бул коомчулукта акылга сыйгыз көрүнүш катары бааланган. Эл өкүлдөрү кымбат темир тулпарды сатып, тез жардам унаасын сатып алууну өкмөткө тапшырды. Ал ортодо парламент министрдин кызматтык жоопкерчилигин кароону сунуштады. Бул уят да мындай караганда. Кантип ушунча тармактагы ушундай кемчиликтерди, ушундай жетишпектерди көрүп сиз ушу жипте жүрө алдыңыз. Анан өкмөткө өткөрүп бердиңиз, алар алба койдулук кайраанын территорияга жөнөттүңүз. Ар кандай кадамдарды кылып атасыз да, бул кандай уят да, бул уят деген нерсе да. Урматтуу депутат, мен сизге айтып коеюн, мен машине менен деп эч кандай оюмда жок болчу. Мыйзам чегинде баарын жаза бердик, ар бир кадам дүйнөлүк банк менен кылды. Эгер мен азыр ушу машинени минтип жүрсөм, мен моралдык жоопкерчилигим бар деп. Бүгүн ошол коюлган максат боюнча иштеп жатышат. Бул деген 5 жыл 10 жыл иштеп берсе жаман эмес да. Мына экономик жактан да мен. А ушул максат демек ошол бир чиновник жипте жүргөн максаттуу бир элдерди скорый помощташкан караганда. Дүйнөлүк банктын акчасына министр үчүн жол тандабас сатылып алынганынын мыйзамдуу жагын башка прокуратура териштирмей болду. Коомчулук министрдин бул жагдайдан кийин кызматын ээлеп отурганга моралдык укугу жок дешет. Бул тармакта толгон көйгөйлөр турганда жеке кызыкчылыгын башка орунга койгону айтылат. Деген менен Чолпонбаев азыркыга чейин күнөөсүн моюндабай келет. Азыркы министрдин келгенден баштап бир гана негативдүү көз караштар. Ойлор айтылат, демек мунун себеби бар. Өзүнүн кызыкчылыгын баардыгынан жогору койсо, мындай адамдын жетекчилик отурушка моралдык укугу барбы жокпу деген маселе да. Өзү деле мисалы ойлонсо болот. Өткөндө депутаттар айтты го, кетип эле калбайсың, ушинтип отурбай деп. Ошондой сөздү угуп, ошондо угуганын иштейм деп эки бетин тултуйтуп отурушу бул анчалык деле жигит кишиге сыймыктуу алып келбейт да. Коомчулуктун нааразычылыгынан кийин кымбат унаа өкмөттүн гаражына токтотулганы кабарланган. Кийин министрге кайтарылып, жол тандабасы менен тоолуу аймактарды кыдырмай болгон. Саламаттыкты сактоо тармагы Кыргызстандагы эң көйгөйлүү реформаны талап кылган тармак. Демек министрдин айланасында айтылып жаткан сындар жөндүү, тиешелүү органдар тыкыр иликтеши зарыл болуп турат. Бул тармак жаратылуу жетекчиден жолу болбой келет. Анткени мурунку министр Батыралиев да учурда мамлекетке зыян келтирген деп айыпталып жаткан чагы. Ал эми учурда министрдин абалы териштирүүдөн соң белгилүү болмокчу. Азиза Пусурманкулова, Акниет Кеңешев, 7-чи канал, Ош. Сиздер бир жума ичинде болуп өткөн окуяларды орчундууларына ортоктош болдуңуздар. Ушул жана башка маалыматтардын топтомун 7-чи каналдан гана күзөтүп барыңыздар. Студияда мен Рамиз Каимов болдум. Кийинки аптадагы жаңылыктардан көрүшкөнчө аман туруңуздар.